Акырын жакындайлы. Машалла, мына, мына. Hayda! Ана сал. Мага чалып. Сал. Ойбой, амандык. Айда, тууган. Батыр, айда. Мына, достор, мына жерден сүрүлүп, сүрүлүп, сүрүлүп ошол жерге барып. Ойбой, Султан. Айда, айда. Мына кайра. Кайраган жаныбар түгөл таксыр болуп. Кыяс, Нуреке, аман. Чакан болуп атат, катуу болуп. Палвандар, алып чыкканым 100 доллар. Айда, айда. 100 доллар. Ахиллес келди. Ахиллестин артынан көп келди. Жирдос. 200. Палван, 100 доллар. Мына салып. Күмүш керек. Көтөрүлүп атат, болсо кайра дымый түштү го. Кайра дымыды. Так, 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 жону. Ай, достор, мынаны карагыла. Буу чыкты го, буу чыкты. Көтөрүлүп атат, достор. Мына, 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 мына. Ой, кенен, кенен дем алып тукташ керек да бул буудан. Астын теринен чыккан буудай. Көтөрүлүп атат, достор. Көтөрүлдү же жок? Көтөрүлдү мынакей. Жерди таш талканын чыгарып берди го. Машалла. Машалла. Массага. Бул болду, достор, көрүнбөй калды. Чыкты улак, достор. Чыкты, чыкты улак. Чыкты, кетти. Машалла. Кимде экен? Манаста экен, достор. Манаста кетти улак жаныбар. Айда, айда, Манас, айда. Айда, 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 айда. Машалла. Айда! Давайте качалык, давайте. Машалла, достор. Жаныбар, меникинин да күнү экен го бунун аты. Айда, айда, Манас. Айда, Манас, айда! Айда, бас камчыны. Мынакей, мынакей, мынакей. Так, так, так. Айда, балбан! Үч кылдуу комуз күйүсү Машбатой менен айда! Күнгө тикелей айда келатасың, дымып калган топту жетектеп келатасың. Эй, балбан, кимиң болсоң дагы мыктысың. Кел, кел, кел. Эй, Бали. Эй, колуңа береке, Манас, мына, мына. Топту жардың, таза алып келди, кандай болсо да. Талант мырза, салам алейкум, Манас. Биринчи. Ап, бара келди. Манас! Балбанга тай дегенбиз. Манас, Манас алып келди, Манас. Тулпар. Ала Бука өрөөнүнүн Асылбай мырзанын тулпары, хан тулпары менен Манас алып келди. Мынабу силердин өзүңөрдүн кеңешиңер менен, Манас, сага бүгүн мынау топ дымып калганда таза мээнет менен алып келдиң. Манаска бүгүн тай сорун менен бир кол чабуулар, таза мээнет менен алып келдиң. Мына, Манас, мындай ашырганды, мынандай дымып калганды, түтөгөндү жалбырттаткан балбансың, Манас. Эмнеге дымып калды деп ойлогонбуз. Көрсө, бул Манас, Манас Ниязов үй бүлөлөрдүн арасындагы кыргыздын туу чокусун эл аралык деңгээлде дагы кыргызды кыргыз кылып тааныткан Манас Ниязов хан тулпары менен мына. Бир тай! Манас. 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 Бата берип жүргөн жаның, бата алып келгенсиң кыргыз элинен. Мына карачы, канча деген бир туугандар сенден бир гана бата күтөбүз. Ассаламу алейкум. Эми мына Алла элине ынтымак, береке болсун. Ушундай жакшы күндөрдө, жакшы тойлордо жолугуп жүрө берели. Келген балбандар бөтө кушу жок. Эсен аман бүгүнкү тойубузда тынч өтсүн, а? Той кылыш. Ушул жерде турган ар бирге насип кылсын. Жакшы тойлорду көрүшүп жүрө берели. Амин. Айтканың келсин, Манас. Манабы дымып калган топту сүйрөгөн, таза мээнет менен алып келген. Эми, урматтуу бүгүнкү шерине Мына, достор. Мына топту сүйрөдүң, Мынакей. дымып калган топту. 20 минут дерлик жарым саатка жетип калган дымыган жеринен. Машалла, Манас балбанга насип кылган экен. Манас, ассаламу алейкум. Салым кут болсун. Ha, баракелде. Ha, көрмандар окшойт. Манас, кел эми бир мүнөткө. Көптөн бери бир кенен сүйлөшө албай калдык. Эмне жаңылыктар болуп атат, Манас? Жаңылык тынч эле, ака, ушу улак чаап жүрөбүз, тойлоп, ака. Заманыбызда тынчтык болуш үчүн тойлоп жүрө бергенге жеткизсин. Ha, баракелде. Манас, ушул баягы күйөрмандардын баарын эле сураганы. Ушул баягы достукта эмне болуп атат, жаңылык барбы, бир Манастан сурап көрбөйсүзбү деп комментарийлерге көп кайрылуу болду да. Буюрса, жаңы состав түзүп чыктык, ака. Ошо жаңы состав менен чыгабыз го эми. Жаңы состав, жаңы команда ошондо? Ооба, буюрса, ошо көбүнчө эле ошо досто жүргөн балдар. Өзөгү достук. Өзөгү достук. Буюрса, сүйлөшүп атабыз азыр. Достук деп чыгып калышыбыз дагы мүмкүн азыр. Аталышы так чечиле элек. Сүйлөшүп эле жүрүп атат азыр. Баракелде. Ошол кечээ бир 2-3 күн болуп калды, биринчи чогулушуңар өттү деп уктук да. Эми бул башталышы да. Ошо башталышы, буюрса, чыгабыз бирок. Иншалла, тынчтык болсо эле. Баракелде. Достук жоголбойт. Буюрса. Манас, анан баягы күзүндө сага баягы бойканы сенин сарайыңа барып, баягы атаң сүрөткө түшүп, сылап, сенин короңо барганын көп видеолордон көрүп калдык. Ошол жөнүндө дагы көп сурамжылоо болду да. Сага кандай болуп барды, белек болуп бардыбы, эмне болуп барды? Ака, бойка бир жакшы акабыздан. Жакшы эки акаларыбыздан белек болду, ака. Мен 1 сом пул берген жокмун, белек кылышты, ака. Ушундай жакшы адамдар көп болсун. Главное, акча эмес, көңүл деп туруп подарка кылды, ака. Машалла. Булар цене туруш керек. Булар сеники болуш керек. Деп алып туруп подарка кылып койду, ака. Кыргызстаныбызда жакшы адамдар көп, ака, буюрса. Баракелде. Жакшы адамдар бар, ушинтип дүйнө сакталып турат да. Ушул сенин үйүңдө туруш керек, сенин үйүңдө турсун деп эле подарка кылып койду. Баракелде. 1 сом пул албай. Манас, анан эми баягы короңдо жүргөн болсо, эми кирип чыгып байкап атасың да. Бойканын кандай эми, бул келечекте кичине оюнун көрө алабызбы же убакытты өткөрүп бердикпи? Ака, бойканы мен өзү чынын айтсам, эң биринчи ниетим үйүргө дагы коюш эмес, улакка да чабыш эмес. Ал бойко менин үйүмдө эле, атканада эле кинчилеп турсун деген эле ойдо жүрдүм эле. Машалла. Эми жайында бээге коюп көрөбүз, ака. Үйүрү жакшы болсо, бээге коюп кичине кулуна алабыз. Эле жакшы атта, жакшы тулпардардан урук алып калышка аракет кылабыз. Ал болбосо үйдө турган деле, ака. Чоң бакыт да. Чоң бакыт. Алып барганымда атам канча сүйүндү. Көзүнөн жаш алды, ака. Ушу үйдө турган, үйдө турсун деп алып бардык, ака. Жакшы болуптур. Анан, Манас, ошого ылайыктуу таза жакшы чыган кандуу бээлерден барбы? Буюрса? Өзүм мен көбүнчө бээге кызыгам, ака. 4-5 жылдан бери, бир 10 жылдан бери кичине бээ терип, бээ кылдап жүрөбүз. Жакшы бээлер кылганбыз, буюрса, ошо бээлерге коебуз. Баракелде. Өзү менен тай чыгарышка кызыгам да. Бээлерди кылып, тайлар чыгарып атам азыр, буюрса. Чарба кылып. Чарба кылып атам. Алды 3 жаш болуп калды. Ай, машалла. 1-2 жылдан чыгат, буюрса. Өзүм коромо, буюрса. Бүт атактуу аттын балдары чыгат экен да анда. Бүт атактуу аттын балдары бар көбүнчө. Жакшы аттын балдары бар. Чагылган да барбы? Чагылган да бар. Жаргакчы. Жаргак бар. Бүт жакшы аттын баласынан же болбосо кызынан алып атам. Машалла. Мисалы, каерде жакшы ат болсо, бир алып барып коюп келип, ар бир жакшы аттан урук алып калышка аракет кылып атам, ака. Баракелде. Чарбаң кеңей берсин. Мен да бир кеңейгенде барып бирөөнү бир тандап кетейин анда, бир кулундан буруп да. Барсаңыз, ака, бейлери тартканча бир кулун тандап кетесиң анда. Кудай буйруса, ошол күнгө жеткизсин. Азыркы Ушу элдин алдында айтайын, сизге бир тай подарка болду, ака. Баракелде. Тай подарка кылам, ака. Алла ыраазы болсун. Баракелде. Баягы Ильяс чапкан ханбы, башка ханбы? Ильяс ака чапкан хан, баягы 470ке таштаган го, Лекс 470ке. Машалла. Болду. Ала Букадан Асилбай акабыздын аты. Бул ат чоң эле го? Башкача болуп кеткенби? Бишкекке келгенде ат, чоң аттар кичине кетет. Бишкекте чоң ат көп да. Ооба. Ошо чоң аттар кичине кетет. Машалла. Манас, азыркы улактын чыгышы жөнүндө. Азыркы улак эми ат көп, ат салыш каттык болду. Жок, сүрүлүп, сүрүлүп бир үч жолу сүрүлдү го 10 метрден. Ошо ат салыш катуу болуп атат да. Сенен мурун бирөө көтөрдү эле да? Жок, мен өзүм көтөрдүм. Сен өзүң белең ошо. Бир көтөрүп түшүрдүм. Кайра көтөрүп алдым да. Баракелде. Макул, Манас, ийгилик анда. Тынч болуң. Ден соолукта болгула, буюрса. Жакшылык күндөр жолугайлы. Жайында тастап берсе. Сөзсүз, буюрса.